Назарыңыздарда жаңылыктардын жыйынтыкталган топтому студияда Расул Багышбаев, кутман кечиңиздер менен бүгүнкү чыгарылышта. Ушул күндөрү курулушу кызыган Бишкектин түндүк айланма жолунун 8 чакырымына асфальт басуу иштери башталды. Бул стратегиялык долбоор борбордогу тыгынды канчалык азайтат? Бишкектеги 200дөн ашуун имараттын көркү ачылып, сырткы көрүнүшү оңолот. Негизги көчөлөрдөгү бул жумуштар 20-июлга чейин жыйынтыкталышы керек. Бала ырысы мамлекеттик жөлөк пулуна документ кабыл алуу уланууда. Баткен облусунда 3 жашка толо элек 37 миңден ашуун бала болсо, алардын 20%-нын ата-энелери документ тапшырып үлгүрүштү. Ысык көл канчалык тазаланганы менен мыйзамсыз салынган торлордон толук арыла элек. Бүгүн эле көлдүн акваториясынан 300 метр мыйзамсыз тор жана 30 килограмм таштанды чыгарылды. Кыйналып мында жашагым келип атат. Жарым жашоомда болсо да жашагым келип атат. Жакшынакай жашагым келип атат. Ар бир күнү кыйналып чарчап калып, 3 жашымда түбөндө уже ыйлай берчү. Бул эжебиз узак убакыттан бери ушинтип кыйналып диализ аппаратта жаткан учуру. Аллах ыраазычылыгы үчүн ушул эжекебиз дагы чет өлкөгө чыгып, ушул бөйрөгүн операция кылдырып, пересадка кылдыруу үчүн чоң суммада каражат керек экен. Ушул реквизиттерге колуңуздардан келгенче салымыңыздарды кошуп кетиңиздерчи. Аллахым шифа берип, ушул эжекебиз дагы бутуна туруп, балдарынын пешенесине бар болсун. Реквизиттер калтырганбыз туугандар. Баяман деп чыгат, Мбанк, ушундай да Сбербанк Бактияр А деп чыгат. Колдон келген жардамыңыздарды ушул реквизиттерге салып, туугандар таратып кетиңиздер видеону дагы. Жакын ортолукта ушул операцияга барыш керек экен. Ушул бөйрөгүнөн пересадка болуп операция болот. Азыркы учурда аябай кыйналып ушул аппаратта жаткан учуру. Сотта бүттү, ошентип Кыдыр Шаевич почти свободада, мындайча айтканда акталгандай эле болду да эмичи. Ошол элдин баары айтып атканда камалат, бул киши камалат. Бул статья менен сөзсүз камалыш керек депчи. Бирок камалган жок, үй камагына. Бул почти что мындай үй камагы деген ал акталды дегендей эле да. Бул статья мененчи. Бул статья менен далай кесилип кеткен. Карапайым эле иштейби закон? Карапайым деле камап сала береби дегендерге дагы бир жооп да. Карапайым ушул мына, ушул жооп. А киши бир аз эмгек сиңирген экен, өтө гумандуу мамиле кылды да. Ошол эмгегин баалап койду деп атам да, ушу эмгегин баалап туруп анан бошотуп койду го. Же болбосо Кыдыр Шаевичтин экинчи президент болчу да, Кыдыр Шаевич экинчи президент болчу да. Почти бүтөбүз тейлечимизби? Садыр Нуркожоевич чет жакты тейлечи, ичин Кыдыр Шаевич тейлечи. Кыргызстандын ичин. Баары колунда болчу да. Мунун ким түйүнө жетти? Биринчи жана 75 кызакка учурду. Сен президент болосуң деп. Үчүнчүсү жанагы экинчиси жанагы баласы. Үчүнчүсү жанагы иниси. Жолотпош керек болчу. Жана Шайырбек Ташиев келбей эле койсо болмок да. Политикага башында айттым деп туруп анан мандатын тапшырбай койду деп туруп эле депутат болуп келгенде эле ушул түйүнө жетет деген элдин баары айткан ошол. Ошол түйүнө жетти да. Барып туруп нефти базаны басып алды. Өзбекстан эмес эме, Тажикстанга каалагандай нефтини сатты. Элдин баары ошто балдардын баары айтып калган да уже. Ташип жердин баарын басып алды деп. Тиги баласынан барып бата албасаң ишиң жүрбөйт деп. Ошон үчүн Садыр Нуркожоевич эч кимди жолотпой атыптыр да. Жакындарынан эч кимди жолотпойт. Жанында жүргөн балдарды дагы дажычы эмнеге жумушу жок деп ойлочубуз да. Анан барган эле мекенчил балдардан барса эле жумуштан алып ырдытылат. Садыр Нуркожоевич айткандай, мен эч кимге жегизбейм, өзүм жебейм деген да.
Так что Садыр Нуркожоевичтин политикасы оюңарды жазгылачы. Бул жакта өтө тоң күйдө. Эл арасында ар кандай сөздөр айтыла берет экен, кандай болгон күндө да калыстык кылып койду. Камап салса азыр эмне кылат? Эч ким эчтеке кыла албайт болчу. Оңой эмес дей. Эмне? Кантип бирдеме дей аласың, урдап атса тиякта. Факты менен чыгып атса, 600 киши жазып атса заявленияны. Эмне дей аласың? Эчтеке дей албайсың. Ыйлаган киши көп. Көбүнүн канын ичип койгондо. Жана мазелин барычы топтошуп алып. Кыдыр Шайычтын башын ошолор жеди. Вазелини бүт бары. Анан узуну. Булар элди каракчылык кылбады, тоношподу буларчы. Мен ушуну айтса ишенч эмесмин негизи башындачы. Бирок факты да чыкты да мунун баары аягындачы. Камалганда дагы чыкмак, мында коркуп отурушат. Дагы эмне болуп кетер экен я? Президент менен ташип сүйлөшүп алып, ушул ишти кылбай элеби дегендер толтура азырчы. Бирок Садыр Нуркожоевич өтө гумандуу кылып койду. Почти бошоткондой эле дей. Үй камагында бүтөт ал үй камагы деле. Оюңарды жазгылашы. Пакистанның президенті Асиф Али Зардари Қырғызстанға расми сапарынан алқағында Атабейт тарихи мемориалдық комплексіне барып гүл чамбар қойды. Аны маданият, маалымат жана жаштар саясаты министрі Мирбек Мамбеталиев жана президенттің Чүй облысындағы ыйгарым құқықтуу өкүлү Эркинбек Ашырбаев коштоп жүрүштү. Қырғызстандың аймағында Пакистан менен биргелешкен фармацевтикалык ишканалар ачылат. Бул багытта Пакистандын президенти Асиф Али Зардарини Кыргызстанга келген алгачкы расмий сапары учурунда эки өлкөнүн саламаттык сактоо министрлери атайын меморандумга кол коюшту. Муну менен учурдагы негизги дарыларга болгон муктаждыкты жабууга болобу? Элиза Нурматова жооп издеп көрдү. Кыргызстан жылына жалпы суммасы 300 миллион долларга чейинки дары-дармек колдонот. Өлкөнүн фармацевтикалык рыногунун дээрлик 90% импорт. Жалпысынан республикага дүйнөнүн 30дан ашык өлкөсүнөн 20 миңден ашык дарынын түрү ташылат. Пакистан дары-дармек чыгарууда бай тажрыйбасы бар мамлекет. Эки өлкөнүн саламаттык сактоо министрликтери Кыргызстандын аймагында кошумча фармацевтикалык ишканаларды ачуу боюнча меморандумга кол койду. Келишимдин негизги максаттары ошо дары-дармектин азыр биздин ЭСке кандай регистрациясы, ал жактан кандай регистрация жактарындагы жеңилдиктер жана жол жоболору жөнүндө меморандумга кол коюлду. Дары-дармектердин негизги бөлүгү Орусия, Индия, Кытай, Германия, Түркия жана башка Европа өлкөлөрүнөн сатылып алынат. Жалпы өлкө боюнча 52,5 миңден ашык жеке жана жүздөй мамлекеттик дарыканалар керектүү дарылар менен камсыздайт. Жалпы мисалы биз 300-400 тизмедеги дарыны сатып алсак, ошонун бир 60% эле Кыргызстандан өзү өндүрүлөт. Калганын баарын биз чет өлкөдөн сатып алабыз. Анан ошол дарылардын эң күчтүүлөрү маржинальный деп коет, кымбат баалуу дарылар. Бул деген Европа мамлекеттеринен келет, Индиядан келет. Анан ошол тизмеге Пакистандан дагы биз азыр карап көрсөк болот. Сырттан келген дарылардын баарынын уруксат кагаздары менен эл аралык талаптарга толук жооп берери дыкат текшерилет. Учурда фармацевтика рыногунда Пакистанда чыгарылган бир канча дарылар менен медициналык жабдыктар кеңири колдонулууда. Пакистандыкынан бизде азыркы убакытта 250 дары каражат катталган 21 чыгаруучудан дары каражаттан жана медицинский изделиялардан 21 медициналык буюмдар 6 производителден катталган. Бул меморандум Кыргызстан үчүн өзгөчө актуалдуу. Калкты сапаттуу, коопсуз жана эффективдүү дары-дармектер менен камсыздоо мамлекеттик саламаттыкты сактоо саясатынын негизги максаттарынын бири. Элиза Нурматова, Жумабай Исманалиев, Ала Тоо 24. Бишкек быйыл өлкө тарыхындагы эң ири эл аралык иш-чараларды өткөрүүгө камынууда. Алгачкы жолу Кыргызстанга бир убакта 21 мамлекеттин лидерлери келет.
Демек коопсуздук чаралары күчөтүлүп, айрым убактылуу чектөөлөр да киргизилет. Мындай көрүнүш дүйнөлүк практикада да колдонулуп жатканына Анкарадагы НАТОнун саммити мисал боло алат. Түркиядагы кыргызстандыктар буга кандай баа беришүүдө? Кененирээк кийинки материалдан көрүңүз. Бүгүнкү күндөрү Түркиянын Анкара шаары дүйнөлүк лидерлердин башын бириктирген дипломатиялык борборго айланды. Ал жакта 7-8 июль күндөрү НАТОнун 36 саммити уюштурулган. Жыйынга альянска мүчө 32 өлкөнүн лидерлери, өкмөт башчылар, министрлер, жогорку даражалуу дипломаттар, эл аралык уюмдардын өкүлдөрү жана миңдеген чет элдик коноктор чакырылган. Саммит болгону 2 күнгө созулганына карабастан, Анкарада коопсуздук чаралары 28 июндан тартып 10 июлга чейин күчөтүлгөн. Бул аралыкта шаардагы айрым көчөлөр жабылып, транспорт кыймылына жана коомдук иш-чараларга убактылуу чектөөлөр киргизилген. Мындай күчөтүлгөн коопсуздук чараларын Түркиядагы жергиликтүү тургундар гана эмес, ал жакта жашап жана иштеп жаткан кыргызстандыктар да кадимки көрүнүш катары кабыл алып жатканын айтышууда. НАТОнун саммити болгону 2 эле күн. Ал эми коопсуздук чаралары 13 күнгө киргизилиптир. 28 июндан 10 июлга чейин. Көп көчөлөр жабылган, массалык иш-чараларга тыюу салынган, кызматкерлердин көбү убактылуу эс алууга кеткен. Себеби дүйнөнүн эң жогорку деңгээлдеги жетекчилери келип жатат, алардын коопсуздугу биринчи орунда турат деп айтышууда. Мындай учурда убактылуу чектөөлөрдүн болушу таң калыштуу эмес. Албетте ыңгайсыздык жаралат. Бирок мындай деңгээлдеги саммитти өткөрүү чоң жоопкерчиликтен турат. Анкарадагы НАТОнун саммитине байланыштуу Түркиянын тарыхындагы эң ири коопсуздук операцияларынын бири жүргүзүлүүдө. Расмий маалыматтарга ылайык, коопсуздукту камсыздоого жалпысынан 56 миңден ашуун кызматкер тартылган. Анын ичинен 49 миңдеги полицияда иштесе, 7,5 миңдеги жандармериянын кызматкерлери. Мамлекет башчыларынын жана расмий делегациялардын коопсуздугун камсыздоо үчүн Анкара шаарында кызыл аймак режими киргизилген. Эске сала кетсек, Кыргызстан да быйыл маанилүү эл аралык иш-чараларды өткөрүүгө кызуу даярдык көрүп жаткан убагы. 30-31 августта жана 1 сентябрда Бишкекте Шанхай кызматташтык уюмунун саммити жана дүйнөлүк көчкөндөр оюндарынын ачылыш аземи өтөт. Дал ушул иш-чараларга алгачкы ирет бир убакта 21 өлкөнүн лидерлери келери күтүлүп жатат. Бул тууралуу президенттин басма сөз катчысы Аскат Алагөзов социалдык баракчасы аркылуу билдирген эле. Өлкөбүзгө биринчи жолу 21 мамлекеттин жетекчилери бир учурда келишет. Айрымдары биринчи айымдары менен. Себеби айрым президенттердин Кыргызстанга мамлекеттик сапарлары болмокчу. Ошондуктан Бишкек шаарынын тургундарынан сураныч, ушул күндөрү Ысык көлгө же башка эс алуучу жайларга барып турсаңыздар. Болбосо шаар ичинде өзүңүздөргө эле ыңгайсыз болот. 3 күн бою жолдор тез-тез жабылып турат. Мектеп окуучулары жана жогорку окуу жайлардын студенттери 15 сентябрдан баштап окуп башташат. 1 сентябрга карата Бишкекке шашылыштын кереги жок. Ошондуктан эс алуу күнүңүздөрдү 15 сентябрга чейин азыртадан баштап пландасаңыздар болот. Чет өлкөлөрдө жашап жана иштеп жаткан мекендештерибиз да мындай өзгөрүүлөрдү туура түшүнүп, эл аралык маанидеги иш-чараларды өткөрүүдө коопсуздук биринчи орунда турарын белгилешүүдө. Алардын айтымында, дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүндө жогорку деңгээлдеги саммиттер маалында ушундай убактылуу чектөөлөр киргизилет. Бул шаар тургундарынын күнүмдүк жашоосуна убактылуу ыңгайсыздык жаратса да, өлкөнүн аброю үчүн маанилүү иш-чараларды татыктуу өткөрүүгө шарт түзөт. Мындай деңгээлдеги саммитти өткөрүү өтө чоң жоопкерчилик жана ошондой эле кыргыз элинин зор ийгилиги деп билем. Дүйнөнүн көзү Кыргызстанда болот. Ошондуктан мындай маселелерге бир аз түшүнүү менен мамиле кылсак, урматтуу кыргыз элим, мындай иш-чараларда туура кабыл алып, туура көз карашта болсок, ал эми биз бул жакта 2 күндүк саммиттик иш-чара үчүн мына 13 күн ушул нерсенин баардыгын туура кабыл алып, түшүнүү менен кабыл алып эч жакка чыкпай отурабыз. Сиздер дагы Кыргызстанда болгон учурда туура көз караш менен кабыл алсаңыздар деп айтар элем. Ошентип дүйнөлүк тажрыйба көрсөткөндөй, эл аралык деңгээлдеги саммиттерди өткөрүүдө коопсуздук чараларын күчөтүү
кадимки жана зарыл практика. Анкарадагы НАТО саммити буга ачык мисал болду. Алгачкы жолу бир убакта 21 мамлекеттин лидерлерин кабыл ала турган Кыргызстан үчүн убактылуу жол чектөөлөрү жана күчөтүлгөн коопсуздук чаралары эң оболу мамлекеттин кадыр баркын сактоо, коноктордун жана жарандардын коопсуздугун камсыз кылуу, ошондой эле эл аралык деңгээлдеги иш чараларды жогорку уюшкандыкта өткөрүү максатын көздөйт. Ачык кабинет медиа долбоорунун алкагында энергетика министри Алтынбек Рыспеков журналисттерди иш күнү менен тааныштырып, учурдагы актуалдуу суроолорго жооп берди. Кененирээк кийинки сюжеттен көрөлү. Энергетика тармагындагы мекеме ишканаларыбыздын 26-27 жылга Энергетика министрлигинде алдыдагы көз кыш жылытуу мезгилине карата комплекстүү даярдыктар көрүлүүдө. Быйылкы мезгил үчүн 3,5 миллионго жакын көмүр камдоо пландалууда. Кыргызстан жылына болжол менен 19 миллиард киловатт-саат электр энергиясын керектейт. Анын 15 миллиард киловатт-саатка жакынын өлкө өзү өндүрсө, калган ички муктаждыкты жабуу үчүн 4 миллиард киловатт-саат электр энергиясын импорттоого келишимдер да түзүлгөн. Министр кышында калкты үзгүлтүксүз электр энергиясы менен камсыздоого даярдык көрүлүп жатканын, маал-маалы менен электр жарыгы өчүрүлбөй турганын билдирди. Биздин негизги максатыбыз ошол кышында электр энергия өчүрүлүү болбосун деген максатта иш алып баратабыз. Жабдууларыбызды так даана толугу менен аткарып, кышка даярдык көрүп алгандан кийин буюрса кышында свет өчпөйт. Бул деген элдин арасында деле көп суроолор болуп атат. Баягы айрым журналисттер суроо берип өтүп кетти, верный отключение болбойбу деп. Мен ачык эле айта алам, анда верный отключение болбойт. Ал эми бул кыш деген кыш, погода деген погода, климатка байланыштуу анча-мынча учурлар болуп калышы мүмкүн. Бул деген баягы авариялык учурлар болуп калышы мүмкүн. Электр энергиясын өндүрүлгөндөн кийин анын ар бир киловатт сааты кайсы жака жумшалып жатканын так билүү бул маанилүү маселелердин бири. Биз азыр энергетика министри Алтынбек Рыспеков менен дата борборго келдик. Бул жерде ошол энергетика тармагынын санарип жүрөгү десек дагы болот. Анткени өлкө боюнча жалпы Кыргызстан боюнча орнотулган акылдуу эсептегичтердеги маалыматтар дал ушул борборго онлайн режимде келип түшөт. Бул ошол өз учурунда жоготууларды так аныктап эсептеп жана тармакты натыйжалуу башкарууга жардам берет десек болот. Бул данныйлар негизи жоготуу боюнча 2 секундка токтолойлу. Бул данныйлар өзгөртүп койгонго же болбосо бирөө барып туруп бул данныйды алмаштырып койгонго мүмкүнчүлүк жок. Бул фактический данныйлар. Себеби башкача айтканда бул данныйды өзгөртүп же болбосо алмаштырып койдубу деген түшүнүк жок да. Биздин бул дата центрдеги маселелерди жардам бергенде ушул болду да. Жакшы жактарычы. Анан байкадыңыздар, жоготуу боюнча планга караган азайып баратат. Бул жоготууларды азайтуу боюнча дагы көп багытта жумуш алып барып атабыз да. Бул эң негизги маселелердин бирөөсү болуп эсептелет. Баягы акылдуу эсептегичтерди коюп атабыз, жабдууларды жаңылап атабыз. Биз азыр энергетика министри Алтынбек Рыспеков менен Мураз Көмөкчөрдүнө келдик. Бул жерде мына былтыр биринчи трансформатор толук курулуп ишке берилген экен. Ал эми быйыл экинчи трансформатордун курулушу жүрүп, учурда адистер белгилеп айтып кетишти. 15 июлда объект толугу менен пайдаланууга берилет деп. Көмөкчөрдөн жалпы 80 мегаватт кубаттуулукта иштейт. Бул көмөкчөрдүн эң негизги максаты азыркы айтып өтүп кеткендей, быйыл эми бизде өтө чоң мамлекеттик деңгээлдеги иш чаралар бар да. Ошол иш чараларды көчмөндөр оюнуна байланыштуу, ШОСко байланыштуу электр энергияны үзгүлтүксүз проблема кылбастан камсыз кылуу үчүн багытында ушул көмөкчөрдөн курулган. Мына азыр айтканда өзүңүздөр көрүп тургандай эле аренага, спорттук аренага да толугу менен ушул көмөкчөрдөн алынат. Бул жакта Мурас Юнайтед турат, ал жакка ушул жерден алынат. Парктар курулган, ошондой эле ГИКтин үйлөрү бар. Маселенин баардыгы бул эң негизги максатыбыз, бул көмөкчөрдөн кургандын максаты, бирден бир максаты ушул жерде жакынкы жайгашкан чоң мекеме ишканаларга электр энергияны толугу менен камсыз кылуу максатына курулган. Ал толук иштей баштаганда шаардык электр тармагындагы жүктөм кайра бөлүштүрүлүп, айрым көмөкчөрдөндөрдүн жүгү жеңилдейт. Айнус Касамбекова, Улукбек Абдиев, Ала Тоо 24. Бишкектин түндүк айланма жолунун 236-244 чакырымдарына асфальт төшөө иштери башталды. Бул тилкеде жер иштери 85-90% аяктады. Түндүк айланма жолу өлкөдөгү эң ири инфраструктуралык долбоорлордун бири. Мындагы иштер толук бүткөрүлсө, эксперттер шаардагы тыгын маселесин азайтууга чоң салым кошот деп айтып жатышат. Чындап эле ушундайбы? Сюжеттен көрөлү.
800дөн ашуун куруучу, 250дөн ашык атайын техника Ордо каланын түндүк айланма жолунда. Мээ кайнаткан ысыкка карабай иш кызуу. Ушул тапта Алматы-Бишкек жолунун Фучик менен Махатма Ганди проспектисинин ортосундагы аралыкта асфальт төшөлө баштады. Шоско чейин объездной Фучик жолун ушу пайдаланууга берейин деп атабыз да. Жакын күндөрдө июль иши толук менен бүтүп пайдаланууга берип Шоско чейин маселени чечейин деп аракет кылып атабыз. Жолдун эң төбүнкү катмарын даярдоо жумуштары жүрүп атат. Асфальттын эң алгачкы этабын баштадык. Кудай буйрса 1 айдын тегерегинде асфальтты ошол 8 километрге толук базабыз деген пландарыбыз бар. Айланма жолдун Жаш Гвардия бульвары менен кесилишинде долбоордун эң маанилүү бөлүктөрүнүн бири 2 деңгээлдүү транспорт түйүнү курулуп жатат. Бул жерде долбоор боюнча Клевердин лист тибиндеги 2 деңгээлдүү транспорттук түйүн каралган. Ушунун алкагында көпүрө салынып атат. 2 пролеттуу 30 метрден. Ушул Молодая гвардия бул жол түндүк айланма жолдун үстүнөн өтөт. Ошондо могу 110 киловольт тийип калып, габаритти көтөрүш үчүн жаңы опораларды коюп, ушундай иштер жүрүп атат азыркы күндө. Габаритти көтөрүп атабыз. Бишкектин түндүк айланма жолу өлкөнүн стратегиялык долбоорлорунун бири. Аталган жол Борбор калаанын батыш жана чыгыш бөлүктөрүн бириктирип, өлкөнүн негизги трассаларына чыгууга мүмкүндүк берет. Долбоор заманбап жол түйүндөрүн камтып, Бишкектин борбордук көчөлөрүн транзиттик транспорттан бошотууга шарт түзөт. Бул өлкө эгемендүүлүк алгандан бери 1Б категориясындагы мамлекеттин эсебинен курулуп жаткан биринчи масштабдуу долбоор. Айланма жолдун өзгөчөлүгү 2 деңгээлдүү 13 жол түйүнү жайгашат. Анын 11 жаңы курулуп, 2 капиталдык ремонттон өткөрүлөт. Көпүрөлөр 7-өүндө иш жүрүп атат, 4-өө толук бүткөн. Шаар бийлиги 3 жылда баш калааны айланган Шакекче толук туташса тыгын маселесин азайтууга салым кошот деп белгилөөдө. Долбоор аяктаганда түндүк айланма жолу 6 тилкелүү заманбап магистралга айланат. Ар бир тилкенин туурасы эл аралык стандарт боюнча 3 метр 75 сантиметр болот. Эң негизгиси бул жолдо светофорлор каралган эмес. Башкача айтканда транспорт бир дагы жерге токтобостон үзгүлтүксүз жүрөт. Мындан тышкары жөө адамдар үчүн жер үстүндөгү өтмөктөр, кең тротуарлар жана заманбап жарыктандыруу системалары курулат. Иштеп жаткан көпүрөлөр болсо кеңейтилет. 800дөн ашуун жумушчулар иштеп атат, 2 сменада. Ысыкка карабай деле иштеп атышаттар баары. Шос менен Көчмөндөр районуна чейин, аэропорт жолунан Канттын поворотуна чейин жолду толук бүтпөсөк дагы бир слой асфальтты проезд бергенге. Ошону аракет кылып күн-түн иштеп атабыз азыркы күндө. Түндүк айланма жолу жөн гана жаңы трасса эмес. Бул Борбор калаанын транспорттук келечегин аныктаган ири инфраструктуралык долбоор. Ал толук бүткөндөн кийин Бишкек аркылуу өткөн эл аралык жүк ташуулар шаар ичине кирбей калат. Натыйжада жол кыймылы ылдамдап, коопсуздук жогорулайт. Борбордун экологиялык абалы дагы кыйла жакшырат. Бактыгүл Султанбек кызы, Чыңгызхан Калбердиев, Ала Тоо 24. Бишкектеги 200дөн ашуун имараттын сырткы көрүнүшү өзгөртүлөт. Атайын кабыл алынган дизайн кодко ылайык Борбор калаанын негизги көчөлөрүндөгү көрүнүштөргө өзгөчө көңүл бурулуп жатат. Шанхай кызматташтык уюмунун мамлекет башчыларынын саммитинин алдында шаарда башка жашылдандыруу көрктөндүрүү жумуштары дагы жүргүзүлүүдө. Бара-бара Бишкекте кызыл-тазыл, ар башка өңдөгү имараттар болбойт. Шанхай кызматташтык уюмунун саммитинин алдында негизги көчөлөрдөгү көп кабаттуу турак үйлөр менен коммерциялык жайлардын сырткы көрүнүшү бирдей, окшош түскө келтирилип жатат. Мурда кири болуп, эме болуп көрүнүп турчу да, азыр ошо 36 жыл мурун салынган экен ушул зданиячы. Ошондон бери кечкисин освещение болуп сонун болуп калды. Шаарыбыз үчүн жакшы да. Бизира жаңырып, жаңыланып калган. Ну да, не обновлялось. Сейчас обновили, покрашено. Внешний вид лучше намного стал. Эми кызыл-тазыл болгондон көрө бирдей өң болгон жакшы да. Бирок бул жумуштар ШКУ саммитине гана тиешелүү эмес. 2 жыл мурда кабыл алынган дизайн кодко ылайык жумуштар жасалып жатат. Болгону саммиттин алдында бул иштерди илгерилетүү тапшырылган. 2026 бул экинчи этаждан жогорку ошол жашаган батирлердин балкондорун, ошолордун кондиционерлерин, фасадтын өңүү боюнча иш-чаралар жүрүп жатат бүгүнкү күндө. Ал эми өңүнө келе турган болсок, бүгүнкү күндө негизги көчөлөрдө бул Чыңгыз Айтматов проспектиси жана Жусуп Абдрахманов проспект көчөсүнүн негизинде аларда серый, анан кийин бежевый цветтер.
сырдалып атат. Алардын тандалган себеби бул имараттардын өзүнүн тарыхый өңдөрү. Мурда бул имараттар салынган ошол өңдөрдө болгон да көбүнчөсү. Негизги көчөлөрдөгү бул жумуштар 20 июлга чейин жыйынтыкталат. Ар бир район жетекчилигине иштин сапатын көзөмөлдөө тапшырылган. Тандап алынган 210 имараттын 52-си 1-май районунда. Чыңгыз Айтматов проспектинде, Абдырахманов көчөсүндө, Чүй проспектинде, ошондой Жибек Жолу проспектинде көп кабаттуу үйлөрдүн тышкы фасад иштерин идетке келтирүү, талаптарга ылайык келтирүү боюнча иштер жүргүзүлүп атат. Ар бир үй боюнча айта кетсек, подряддык уюмдар менен келишимдер түзүлгөн, мөөнөттөр коюлган. Биздин планыбыз боюнча 20-июлга чейин баардык курулуш иштер бүтөт да. Бир дагы биринчи этажда чарба субъекттерге же ошондой эле жана көп кабаттуу үйлөрдө жашаган жарандарыбызга бир дагы тыйындын эмесин кеткен жок. Баардык иштерди өзүбүздүн эмебиз менен жүргүзүп атабыз. Эсебибиз менен жүргүзүп атабыз. Сметалык наркысы чыккан, ошол сметалык наркынын негизинде иштер жүргүзүлөт. Сөз болуп жаткан 210 имарат быйылкы жылга гана киргизилген тизме. Келерки жылдары баардык объекттер бир түстө болуп өзгөрөт. Калыгул Асанбаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24. Бишкектеги эң көрктүү эс алуу жайларынын бири болгон Ататүрк атындагы Дендра парк бүгүн заманбап келбетке ээ болуп, шаар тургундары үчүн сүйүктүү жайлардын бирине айланды. Көп жылдык тарыхы бар бул жай акыркы жылдары масштабтуу реконструкциядан өтүп, жашыл аймак көркүнө чыкты. Биз азыр Ататүрк паркында турабыз. Алгач 1957-58 жылдары бул жер Дендра парк болуп түптөлгөн. Ал эми 1996 жылы Түркиянын алгач президенти Ататүрк Кемалдын намы ыйгарылган. Бул парктын жалпы аянты 100гө жакын гектарды түзөт. Азыркы тапта парк толугу менен реконструкцияланып, өзгөчө кооз эс алуучу жайга айланды десек жаңылышпайбыз. 100 сааттан 4 сааттан келип ушакта басып, эс алып, аябай жакшынакай кылып коюшту, таза, бир да кагаз жок дегендей. Реконструкциянын алкагында 27 000 чарчы метр тротуарлар асфальтталып, мынакей жөө жүргүнчүлөр үчүн, ошондой эле велосипед тебүүчүлөр үчүн дагы жолдор каралган. Азыр өзүңүздөр көрүп байкап аткандай эле, ошо парктын ортосунда атайын ушундай имарат курулду. Бул жерге йога центр деп аталат. Бул жерге паркка келип эс алгандар, жашоочуларыбыз, кары картандар, кичинекей балдар, аялдар келип ушул жерге келип йога менен машыгышат. Бул бекер атайын жасалган. Андан тышкары өзүңүздөр байкагандай тиги наркы комнатада шахмат сүйүүчүлөрүнө дагы өзүнчө бөлмөлөр жасалды. Бул жерге дагы ушу шахматты жакшы көргөн жашоочулар келип колдонушса болот. Азыр өзүңүздөр дагы байкагандай, бул парктын ортосуна жайгашкан Афган согушунун ардагерлерине арналган атайын эстелик толугу менен реконструкциядан өтүп бүттү. Мына бул паркта 10 000ден ашык бак-тарактар бар. Ал эми жыл сайын кошумча дагы 400 дана бак отургузулат. Парктын ичиндеги ирригациялык системанын баары тең, арыктардын баардыгы тең. Бүгүнкү күндө жаңы лотоктор алмашылды, баардыгы тең алмашылып, андан тышкары шлюздар орнотулуп. Мына ушундай ысык күндөрү суга иштери үчүн атайын кошумча техника дагы тартылат. Мурун дал ушул паркта өзүнүн ат сарайы болгон. Бирок ал начар абалда болгондуктан азыркы күндө ал ат сарай толугу менен демонтаждалып, мына жаңы ат сарай курулду. Бул ат сарайда 5 ат бар. Ал эми ат минүүнү сүйгөндөр шаардан алыска чыкпай эле бул жерге келип, атайын үйрөтүлүп, жакшы каралган аттарга минип эс ала алышат. Өзгөчө балдар үчүн ат минүү кызматы акысыз көрсөтүлөт. ДЦП балдар келет, алар өзгөчө балдар да. Андан кийин ал балдарга деген өзүбүз бул аттар жоош да. Өзүбүз мингизип, өзүбүз карайбыз, өзүбүз кармайбыз. Анан
эгерде ата энесинен алыстабай ыйлап эме кылса, бизде кичинекей аттар бар да, понилер бар. Парктын дагы бир өзгөчөлүгү мына бул жаңы салынган көлмө. Караңыздарчы, кандай кооздук. Бул көлмө ошо эки функция, бирөөсү ошо парктын ичинде сугарат, экинчиси ушу жашоочулар үчүн, шаардыктар үчүн эс алуучу жай болуп дагы салынды. Белгилей кетсек, мына бул парктын толук реконструкциядан өтүшү өлкө башчынын тапшырмасы менен ишке ашууда. Азыркы тапта курулуш иштери 90%га бүтүп калды. Жакын аралыкта парктын расмий ачылышы күтүлүүдө. Айсулу Асанбекова, Темирлан Мусаев, Алатоо 24. Эми футбол ишкыбоздорун кызыктырган темага токтололу. Футбол боюнча дүйнө чемпиондугу күтүүсүз жыйынтыктарга, акыркы мүнөттөрдө чечилген драмалык оюндарга жана миллиондогон көрөрмандарды толкунданткан көз ирмемдерге бай болууда. Айрым фавориттер өз күчүн далилдесе, кээ бир курамалар сенсация жаратып алдыда бара жаткан 8 команданын катарына кошула алды. Эми болсо алдыда кырчылдашкан кыйын мелдештер турат, жаңылышууга жол жок. Анткени ар бир оюн жарым финалга жол ачмакчы. Азыр биз футбол боюнча дүйнө чемпиондугундагы акыркы жаңылыктарды билүү үчүн УТРК Спорт телеканалынын баяндамачысы Кубан Жумамидиновду студияга чакырып отурабыз. Кубан, котман кечиңиз менен. Айтсаңыз, мына бүгүн 8ден бир финал аягына чыкты. Алдыда эми чейрек финал башталганы турат. Кайсыл командалар өттү? Анан чейрек финалдын алгачкы оюну качан старт алат? Негизинен 8ден 1 финал өтө кызыктуу болду. Учурда эң күчтүү 8 команда калды. Чейрек финалга чыккан 8 команданын алгачкы жоо Франция, Марокко эртең башталат. Тагыраагы 9-июлдан 10-июлга караган түнү түнкү саат 2де башталат. Андан кийин ар бир күн сайын бирден оюн болот. Дал ушул чейрек финалга чыккан жуптар менен тааныштырып кетсек, Франция, Мароккодон тышкары, Бельгия, Испания, Норвегия, Англия жана ошондой эле эң кызыктуу деген Аргентина, Швейцария беттештери болот. Кубан, буга чейин күчтүү деп эсептелген бир нече команданын оюндан четтеп калганына күбө болдук. Кайсыл курамалардан чейрек финалга чыкканы көпчүлүк үчүн күтүүсүз болду. Сиз кайсыл командалар тууралуу өзгөчө айтат элеңиз? Дал ушул жогоруда айтылган 8 команданын ичинен эң эле күтүүсүз бул Норвегия. Анткени Норвегия курама командасы акыркы жолу 1998 жылы гана дүйнө чемпионатына катышкан. Андан кийин мына көп убакыттан кийин биринчи жолу аалам биринчилигине катышып, дароо мына ушундай баскычка келди. Тарыхында Норвегия бир дагы жолу чейрек финалга чыккан эмес. Эң кызыгы, Норвегия буга чейинки баскычта дүйнөнүн 5 жолку чемпиону Бразилия курама командасын утуп таң калтырды. Буга чейин Норвегия бул кышкы спорт түрлөрүнүн өлкөсү деп эсептеп келгенбиз. Анткени ал жакта биатлон, лыжа спортунун легендалары чыккан. Бирок мына минтип Норвегияда футбол дагы бар экендигин тастыктап отурат жана учурда дүйнөдөгү эң кымбат оюнчулардын бири Эрлинг Холланд дагы дал ушул Норвегия курама командасында ойнойт. Алдыда кайсыл командалардын беттеши ушул көрөрмандар арасында өзгөчө кызыгууну жаратып турат? Буга улай эле дароо суроо берейин. Кайсыл бир команданы конкреттүү чемпион болуу бактысына ээ деп божомол жасоого мүмкүнбү же азырынча эртеби? Албетте, божомол кылуу мүмкүн. Буга чейин мелдеш алдында деле фавориттер белгилүү болчу. Мына ошол эки фаворит бүгүнкү күндө дагы өзүнүн фаворит экендигин тастыктап жатат. Учурда негизги фавориттердин катарына Франция курама командасын, учурдагы Европа чемпиону Испанияны жана ошондой эле дал ушул футбол жаралган өлкө Англияны эсептесек болот. Ал эми чейрек финалдагы эң кызыктуу беттеш бул Франция, Марокко. Аталган эки курама команда 4 жыл мурун Катарда өткөн дүйнөлүк чемпионатта жарым финалда кезгирген. Анда франциялыктар 2-0 эсебинде жеңишке жеткен. Бул ирет Африканын чемпиону Марокко мындан дагы күчтүү дымак менен келди жана жеңишке жетүүгө аракетин жасайт. Дал ушул чейрек финалдагы борбордук беттеш деп Франция, Мароккону айтсак болот. Кубан мырза, кечеги Аргентина курама командасы менен Египет өлкөсүнүн улуттук курамынын ортосундагы беттештен кийин бүгүн социалдык тармактарда деги эле дүйнөлүк желилерде ушул эки команданын оюнун талкуулаган. Ошол эле учурда бүткүл дүйнөлүк футбол федерациясы FIFA тууралуу айтып жатам. Мындайча айтканда бир футбол оюну эмес, көбүрөөк саясатка аралашкандай. FIFAнын жетекчиси дагы ушул Аргентинага, анын ичинде Мессиге бир башкача жан тарткандай деп
талкуу күчөп жаткан учуру, ошол эле буга чейинки АКШ менен Босния жана Герцеговина оюнундагы АКШ курамасынын оюнчусуна кызыл картанын берилиши, андан кийин Трамптын байланышып, аны жокко чыгарылышы дагы бул кандайдыр бир жөнгелде футбол саясаттан алыс болсо болмок деген талкуулар болуп атпайбы? Эми сиз баягы тажрыйбалуу баяндамачы катары эмне дейсиз буга? Негизинен шамал болбосо чөптүн башы кыймылдабайт дейт. Учурда ФИФАга жана анын президенти Инфантиноға каршы көптөгөн сындар айтылууда, жана 2027 жылы ал кызматтан кетет деген сөздөр дагы көп чыгууда. Эми биринчи ошол футболдо мындай болгон эмес, кызыл кагаз ал жерде анык бар болчу, жана кызыл кагазды ошол президенттин байланышы менен алып салгандыгы бул албетте чоң ызы чууну жаратты. Эми экинчи маселеге келе турган болсок, бул Аргентина Египет беттешинде менимче албетте Аргентина адилеттүү түрдө жеңишке жетти, бирок калыс кандайдыр бир эпизоддордо ошол Египет үчүн эмес, Аргентина үчүн чечим чыгаргандыгын байкасак болот. Бул эмнеден кабар берет? Инфантино жана жалпы ФИФА үчүн бул жылдыздуу оюнчулардын кийинки баскычка чыкканы маанилүү, анткени кийинки баскычка чыкса ошол билеттерди сатуу же болбосо мисалы Мессинин күйөрмандары көбүрөөк, ошол нерсе маанилүү да. Ошол себептен ФИФА да ушул жылдыздуу оюнчулардын канчалык деңгээлде көбүрөөк этапка чыгышын каалайт да. Кубан мырза, сизге рахмат, абдан маанилүү маалыматтар менен бөлүштүңүз. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Өзгөчө УТРК спорттун баяндамачылары ушул убакыттын айырмасына байланыштуу Кыргызстанда түнкү таңкы убакта баяндап жатасыздар. Миңдеген күйөрмандардын ичинен көптөгөн көрүүчүлөрдүн атынан сиздерге алкыш билдиребиз. Рахмат. Урматтуу телегөрүүчүлөр, эсиңиздерге салайын, бизде Улуттук телерадио берүү корпорациясынын УТРК спорт телеканалынын баяндамачысы Кубан Жумамединов футбол боюнча дүйнө чемпиондугундагы акыркы жаңылыктарга токтолду. Ишиңиздерге дагы бир жолу ийгилик каалайлы. Эске салалы, УТРК спорт мына ушул дүйнөлүк футбол мелдешин түз алып көрсөтүүдө. Биз болсо ала тоо маалымат программасын улантабыз. 3 жашка чейинки балдары бар ата-энелер бала ырысы мамлекеттик жөлөк пулуна документтерин дагы деле тапшырса болот. Бул өнөктү куланып жатат. Баткен облусунда буга жигердүү катышкандар өтө көп. Мисалы, аймакта 37 миңден ашуун 3 жашка толо элек бөбөк болсо, алардын 6 миңдейинин ата-энеси бала ырысы жөлөк пулун алууга документтерин тапшырышыптыр. Отур, Иля. Мен сага суу алып келип берем, а? Айзирек Маликова 3 эмдин апасы. Учурда кыздары 2 жашта. Ал бала ырысы мамлекеттик жөлөк пулун алуу үчүн документ тапшырган. Айтымында бул каражат балдардын күнүмдүк керектөөсүнө жумшалып, үй бүлөлүк чыгымдарды жеңилдетүүгө жардам берет. Бала ырысы жөлөк пулун уккандан кийин мен дагы кыздарыма документ тапшырдым. Негизи бул жакшы нерсе экен. Үйдө отурган энелер үчүн бир аз да болсо жардам, колдоо. Ушул балдардын кичине болсо да керегине жарайт. Биз толуу аймак болгонубуз үчүн бизге ар бир балага 1320 сомдон туура келип калат экен. Буюрса биз август айынан баштап алабыз. Бала ырысы мамлекеттик жөлөк пулу 3 жашка чейинки бардык балдарга төлөнөт. Өлкө боюнча төлөмдүн өлчөмү айына 1200 сомду түзөт. Ал эми бийик тоолуу жана алыс аймактарда жашаган үй бүлөлөр үчүн мыйзамда каралган коэффициентке ылайык кошумча төлөм эсептелет. Баткен району алыс аймак катары 10% кошумча төлөмү бар. Андан сырткары чек арага чектеш өзгөчө статусу бар айылдарга, аларга 20%. Ошондо 1,5-1560 сомдун тегерегинде болуп калат. Баткен облусу боюнча 3 жашка чейинки балдардын саны 37314. 1-июлдан бери бала ырысы жөлөк пулу үчүн 6000дей бөбөктүн документтери кабыл алынган. Адистердин айтымында күн сайын кайрылган ата-энелердин саны өсүүдө. Документтер тоскоолдуксуз кабыл алынып, алардын талапка ылайыктуулугу текшерилип жатат. Август айынан тарта документтери толук болгон жарандарга жөлөк пул төлөнө баштайт. Бүгүнкү күндө Баткен району руралдык эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгы тарабынан 1047 арыз кабыл алынды бүгүнкү күндө. Анын 812си түндүк тиркемеси аркылуу. 235и биздин башкармалык тарабынан чегерилди. Анан бул бала ырысына жөлөк пулуна документтер кабыл алууда дагы бир жаңы өзгөчөлүк, жаңылык десек да болот. Үйдөн чыкпай туруп ата-энелер, жаш балан энелер үйдө отуруп эле түндүк тиркемесинен арыз берип
жатышат. Ошондон бүгүнкү күндө 812 адам ушул үйдө отуруп түндүк аркылуу тиркем аркылуу эле арыздарын берип алышты. 2 балам бар. Улуусу 4 жашта, кичинекейим 1 жашта. Кичинекейим 1 жаш болгон үчүн бала ырысы жөлөк пулун алууга келдим. Документтер толтурганы келдик. Толтурган өтө жөнөкөй экен. Түндүк тиркемеси менен эле бат эле толтурса болот экен. Бала ырысы тапшырууга келдик, документ тапшырууга келдик. 2 балам бар. Ошо бири 2 жаш, бири мына эми төрөлдү. Баткен облустук эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгы билдиргендей, документ тапшырган жарандарга бала ырысы жөлөк пулунун төлөмдөрү август айынан тарта банктык эсептерине түз которула баштайт. Каражатты мамлекеттик банктар аркылуу алууга болот. Кундуз Жорубекова, Абдрашид Саттаров, Ала Тоо 24, Баткен облусу. Баткен облысы бул күндөрү өзгөчө мааниге ээ болгон жолугушууга күбө болду. Кыргыз Республикасынын баатыры Исхак Раззаковдун кызы Элмира Раззакова атасынын туулган жерине барып, жергиликтүү эл менен жолугушту. Иш-чара Жогорку кеңештин депутаты Исманаалы Жороевдун демилгеси менен уюштурулду. Толугу менен кийинки сюжетте. Кыргыз Республикасынын баатыры, көрүнүктүү мамлекеттик жана саясий ишмер Исхак Раззаковдун кызы Элмира Раззакова, небереси Берк Раззаков менен бирге атасынын туулуп өскөн жери Баткен облусунун Лейлик районуна келди. Жогорку кеңештин депутаты Исманаалы Жороевдин демилгеси жана колдоосу менен уюштурулган бул сапар аймак эл үчүн көптөн күткөн өзгөчө мааниге ээ окуя болду. Ардактуу конокторду Баткен облусундагы президенттин ыйгарым укуктуу өкүлү Мамыржан Рахимов, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана тургундар жылуу тосуп алышты. Эжебиз мына 83 жашта. Биз Исхак Раззакович мына Кыргызстанга келгенде биздин кыргыз жергесинде кот түштү деп айтылган экен. Ошол абабыздын урпактарын алып келип, дагы бир жолу элек жергесине Кыргызстанга Кудайым буйрса жакшы кот түшөбү деген ниет менен мына эжебизди алып келип, өзүнүн жерин, өзүнүн эли менен кайрадан бир жолу жолуктуруп, жакшы маанайда мына иш-чараны өткөрүп атабыз. Элмира Раззакова сапарын эң оолу атасынын туулган айылы Коросонго баруудан баштады. Ал жергиликтүү тургундар жана жетекчилер менен биргеликте Исхак Раззаковдун күмбөзүнө барып, Куран окутуп, улуу инсандын арбагына багыштап дуба кылды. Бул сапардын ар бир иримеми өзгөчө мааниге ээ болду. Элмира Раззакова үчүн бул атасынын басып өткөн жолуна кайрадан кайрылуу болсо, Лейлек эли үчүн улуу инсандын урпагы менен жүз көрүшүп, ага болгон сый урматын билдирүүгө берилген баалуу мүмкүнчүлүк болду. Биз сиздин атаңызды өмүр бою сиздин атаңыз менен сыймыктанып, сиздин атаңыз менен биз даңктанып, анан мактанып келебиз. Ушул киши бизге өзгөчө ар бирибизге өрнөк болуп, ушул жасап кеткен, айтып кеткен, ушул бизге ар бир сөзү, аткарган жумушу бизге үлгү. Жолугушууда Исхак Раззаковдун өмүр жолу, мамлекетти өнүктүрүүгө кошкон эбегейсиз салымы жана элине ак кызмат кылган ишмердиги кеңири эскерилди. Анын өмүр жолу бүгүнкү күндө дагы мекенчилдиктин, ак ниет, эмгектин жана элге кызмат кылуунун бийик үлгүсү катары бааланат. Мындай сабабай жүргөн. Көз тийип кетип жүрбөсүн. Андан соң Элмира Раззакова райондук борбордук китепканага жана Исхак Раззаков атындагы музейге барып, атасынын өмүрү жана мамлекеттик ишмердигин чагылдырган экспонаттар менен таанышты. Музейде анын жеке буюмдары, архивдик сүрөттөрү жана тарыхый документтери бүгүнкү күнгө чейин кылдат сакталууда. 2017 жылы Исхак Раззаков фондунда азыр өзүбүздүн агабыз Дамирбек Осмонов жетектеп келет. Кыргызстан дин алымдары Исхак Раззаковду ажы кылып келгендиги тууралуу документ сакталып турат. Мен кече жакында Бишкектеги үй музейине да барып, ошол жерде айланып көрүп чыктым. Ошол жерде пианино туруптур. Бул жерде 60-жылы юбилейин, 50 жылдык юбилейин белгилеп аткан учуру. Музейдеги жолугушуу Элмира Раззакова үчүн өзгөчө толкундануу менен коштолду. Атасынын өмүр жолу ушунчалык аярлык менен сакталып, элинин жүрөгүндө жашап жатканын көргөндө, ал ыраазычылыгын жашыра алган жок. Чоң рахмат. Бүгүн менин улуу күн. Кудайга шүкүр көрдүм атамдын музейинен. Мен ошондой конуп турам, сөз жок. Мен эч качан
Өлеген жоқмын, ошондой сулуу, таза, ачык атамдын музейине көрүп турам. Баары атамдын турмушу ушу ачык команда көрсөтөсүз. Дагы Алла Таала силерге 100, 200, 1100 жыл берсин силерге, сиздин балдарга, сиздин тууганга, биздин музейге. Кечирип коюңуз, мен айтам, биздин музейге мен өзүм колумдан көп документтер бердим. Элмира Разакованын Лейлек жергесине болгон бул сапары расмий иш-чарадан алда канча кеңири мааниге ээ. Бул муундарды бириктирген, тарых менен бүгүнкү күндү байланыштырган өзгөчө жолугушуу болду. Лейлек эли үчүн бул күн улуу инсандын кызы менен жолугушуп, жүрөктөгү терең урмат сыйын жеткирүүгө мүмкүнчүлүк берсе, Элмира Разакова үчүн атасынын эл арасындагы кадыр баркы бүгүнкү күнгө чейин бийик сакталып келе жатканын өз көзү менен көргөн унутулгус күн болуп калды. Улуу инсандын элеси элдин эсинде жашап турганда, анын өрнөктүү жолу да түбөлүк өмүр сүрө берет. Программаны жыйынтыктайбыз.